Жазуучу жана коомдук ишмер Чолпонбек Абыкеев чыгарачыры мамлекеттер ортосунда эки тараптуу дипломатиялык жол аркылуу чечилерин билдирди. Ал өлкө жарандары бийликке ишенип мүмкүнчүлүк берүүсү керек деп эсептейт. Чыгара маселеси талалуу көйгөйдүн бири. Коомдук ишмер эл журт ынтымактуу болуп, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, оор маселени мамлекеттин каруусуна коюу керек деген пикирин айтты. Чегеран чечпейсиңер би деп мына кейбистикилер кыйкырып атышат. Чегеран чеч дегенде кантип чечет эгерде тажик тарап такыр эле мүмкүн эмес условияларды коюп атса, же болбочу болсо тажик тарап биздин сунуштарыбызга макул болбой атса кантип чечет? Ошондуктан биз элибиз мындай бир сабатты ойлонуш керек да. Бул чегера маселесин мамлекет чечет. Мамлекет чечкенде да жөн чече албайт. Аны дипломатиялык жолдор менен, сүйлөшүү жолдору менен, өтө оор сүйлөшүүлөр менен чечет. Биз ынтымак биримдикте болушубуз керек. Бийликтин айланасына баш кошуп, бийликти колдоп, бийликтин кызыкчылыгын коргоп турушубуз керек. Анан буга чейинки саясий ар кандай көз карашыбыздын баарын жыйнаштыра турушубуз керек. Тынчтык болсун, баары ордуна келсин, анан ким кандай саясий көз карашы бар, кандай саясий ою бар, анан уланта берсе болот.